Жигиттер, ассаламу алейкум. Ноокен району, Жалал Абад облусу, Ноокен району. Сатууга коюлган ушул 07 менен Портерди көрсөтмөкчүбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп тургула, бир сыйра баарын бир тактап көрөлү, канча сом, кандай абалда. Сатуучу менин жанымда. Ассаламу алейкум, жакшы иштериңиз, ден соолуктарыңыз. Жакын, катуу катуу сүйлөй бересиз. Портер сатууга койдук. Ооба. Жылы канча эле бунун? 2001. 2001-жылы чыккан, э? Мотор родной. Мотор өзүнүкү? Өзүнүн. Эмнелери алмашкан ошондо мотордун, мына кузовдагы эмнелери? Кузов эчтеке. Баары өзүнүкү, э? Ооба. Ходовой баары жакшы? Ооба. Коробка? Жайында. Баары жакшы, э? Документтер онон арашка, бортко, үстүнө, багажга баары жасалган, э? Эч немеси жок. Мен бир сыйра айланып көрүп чыгайын, анан ичин көрсөтүңүз бизге. Жигиттер, мына сыртынан бир көрөлү. Мына оң жагынан көрүнүшү, арт жагы мына жакшы абалда. Сол жагынан мына, жигиттер, ичин бир көрөлүчү. Пробег канча болуп калды экен мында? Пробег өтүп азыр, родной өзү, имилген эмес да бул. А, бул аз айдалыптыр да бул. Так, торпедалары, жигиттер. Пробегине койду. Пробегти бир замок тартыш керек ба үчүн? Жок. Мына Өзүнөн. Сиденьялары. Өзүнөн. Сиденьясы мына могул жери тутулуп кеткен эмес, таза. Пробегти көрөлү. Пробег болгон 189 000 болуптур, э? 198 000 пробег болуптур. Багажник. Могу немеси бар, спальный бар, багажник дедим го. Кузовдун ички абалы ушундай. Газовать этиңизчи. Каттуу, каттуу. Болду. Мына, жигиттер, моторун иштеши. Кетип атат эми, токтотуп коюңуз. Моторун иштеши. Тынч. Тополоңсуз мына, моторун үнүн уккула. Таксырын бир нары бери айдап коесуз эми, э? Бир көрөлү. Та, жигиттер, могу башка портерлерден дагы бир плюс жери, момундай парковка жасалган экен бияка. Мына номердин астында экен. Эгер бирдеке улагыш керек болсо, номерди алып турушка туура келип калат экен да анда. Жок, эчтеке болбойт. А, кеңири уланат экен да анда. Ол мешать этпейт экен, бул просто биякта инилет экенбиз. Инилет өзү. Өтө жакшы. Эми акчасын айтыңыз эми бизге, акчасын жакын бир эле кадам коюп акчасын айтып коюңуз бизге. 480 деп. 480 кеми бар да эми андан. Аз маз бар. Аз маз кеми бар мына. 480 000 аз маз кеми бар. Бар жогуна жооп. Жооп. Ходовой, мотор, башка барын, сцепление, тормоз баары жакшы. Ырымын кылып эле өтүп беребиз кичине. Бир аз ырымын кылып өтүп беребиз. 480 000 кем бар деп атабыз мына жерге, жигиттер. Алыш керек, айдаш керек мына. Андыктан чалгыга жазылган номерди айтып коюңуз эми. 999. 999. 80 82 17. 80 82 17. WhatsApp бар ушунда? Ооба. Адрес дагы бир жолу айтып кетейин. Жалал Абад облусу, Ноокен районуна келип чалабыз. Баштайбыз Жигулин, э? Жигулин сатуучусу менин жанымда. Таксырым, келиңиз эми. Ассаламу алейкум. Сатууга койдук Жигулини. Ооба, сатууга. Каттуу каттуу сүйлөй беребиз, э? Бери алдын алыс жагынан көрөлүчү. Бул Жигули канчанчы жылы чыгарылган экен? 2008, инжектор мотор. 2008 чыккан инжектор мотор. Пробег канча болуп калыптыр мында эми? Пробег 140, родной краска. Родной краска. Урулган жери жок, шпаклевка жок. Шпаклевка жеген жери жок. Жок. Ошо. Ушундай болгон Жигули. Мен бир сыйра көрүп чыгайын. Аралап. Айырмачылыктары өтө көп. Айырмачылыктары өтө көп. Центральный замок. Центральный замок. Замок, жанагы айнектер кнопка менен түшүп чыгат булар. Электр жагы жакшы. Мына электро стеклоподъемниктер бар экен бу жерде момундай. Айырмасы башка Жигулилерден. Гидравлика. Руль бу жерде плюс гидравлический руль. Салондору таза. Салондору таза мына. Отургучтарды көргүлө, жигиттер, мына. Арт жагынан да бир көрөлү. Потолок, отургучтар баары таза. Багажды бир көрүп коелучу. Багаждагы эшиктердин жабылганын карагыла, иномарка эшиктердин ачылып жабылышы. Багажды көрдүңөрбү, ачылып жабылган? Мына могул жерде могу башка машинанын немеси коюлган экен бияка, мондай электрический. Багаждын ичи. Ачылып жабылат багажник. Пульт менен ачылып жабылат, плюс багажник. Сабвуфер калабы же бересизби машина менен бирге? Сабвуфер калат. Сабвуферди алып калабыз. Мына, жигиттер, машинанын абалы өзүңөр көргүлө. Бияктан дагы мына эшиктин ачылганы. Жигулердин айыбы ушу эшиги эле неме кылат да, тарап туруп. Мунун ачылганын карагыла, өтө сонун. Центр замок, жигиттер, стеклоподъемник. Мотор жакты бир көрүп коелу. Жигиттер, азыр бир мына жүргөнүн угайлычы, жүргөнүн кана. Оталдырыңызчы, таксыр, өзүңөр угуп турула жүргөнүн. Мына оталганы бир обороттук. Светтер, мына электричество жагынан өтө жакшы жасалган экен. Бул электричество жагынан өтө жакшы каралган экен. Азыр бир нары бери жүргөнүн көрөлү эми. Руль жеңилдетирилген дейт, дөңгөлөктөр жакшы абалда. Эми, таксыр, эми айыбы болсо айтып эле коелу. Эми мунун кандай айыбы бар? Айыбы жок. Айыбы жок, э? Айыбы жок. Мына, жигиттер, өзүңөр угуп, үнүн угуп атасыңар. Эми акчасын айтайлы, акчасын жакын бир эле кадам коюп эле. Акчасы, туурасын айтыш керек, 85ке алганбыз. 85ке алдыңыз? Сатабыз. Мен 100 деп атам болчу. 100 кеми бар деп атабыз, а? Кичине аз маз, бирок көп эмес. 85ке алганбыз, мына ачык эле айтайлы. Анан жанагы 50 000, 60 000 сурап башты оорутпасын деп эле айтып атабыз, а? 60 сурабай, чалбай эле койсун. Ооба, 85ке алганбыз, пайдасына беребиз. Канча айдадыңыз өзүңүз? Мен айдаганыма бир ай боло элек. Бир ай боло элек, э? Ушундай бир өзү иштерибиз бар эми, хобби, ушу машина алып сатып, дагы дополнительный неме кылып турабыз. Туманниктери бар. Ооба. Туманниктер бар, жок иштейт. Туманниктер коюлган могу бампердин астына дагы, плюс. Состояниясы жакшы да машинанын акчасы. Өтө көп кыдырып издеп жүрүп алганбыз бул машинаны ушул. Эки үч базар барып алган. Эки үч базар барып, ар базар барып, ушу машиналарды аралап көрүп жүрүп, жакканын алабыз, анан бир аз пайдасын болсо беребиз. Ошо базардан эле 3000 пайда берген экен, бербеген экен, таксыр, э? Жок. Жакшыраак пайдасын берсе беребиз. 100 000 кеми бар деп атабыз, 85ке алганбыз. Мына өзүңөр ушундай жигули издегендер, баягы бизче айтканда, жигулинин тикасы да мына. Тикасы, ооба. Ооба. Эчтеке кылбайт. Чек чеген жигули. Телефон номерди WhatsAppта айтып коебуз эми. 551 менен. 551. 0551 65 61 60. Мына, жигиттер, каалоочулар келип карап көрүп ала бересиңер, эч кашагы жок. Мына таксырым өзү машинени жакшы түшүнгөн таксырым. Ар базарга барып, башка жумуштарды таштап коюп, базарга барып, атайын машина көрөт. Көңүлүнө жакса алат, көңүлүнө жакпаса, бул алып сатарлык, бул биринчи иш эмес бул. Көңүлүнө жаккан машинаны алып минебиз, бир ай пайдасына бере беребиз. Андыктан чалгыла, жазгыла. Биринчи машина бул Портер болду, экинчиси Жигули, экөө тең. Жалал Абад облусунун Ноокен районуна келип чала беребиз. Салам алейкум, жигиттер, бар болгула, тынч болгула.